Амансыздарбы, Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар! Ассалому алейкум! Медведково метросу тарапта кой бар деген өзүбүздүн кыргыздардын фермасын билесиздер. Буюрса, мына өтө болуп көрбөгөндөй чоң арзандатуу башталыптыр койлорго. Убагында ошол 450дөн болгон койлор 420га түшүрүптүр, шырбаз козулары. Анан мына ушундай жылтырап турган койлорду 350 рубльден берип салабыз дейт. Бир экинин тууганы ошондой койлор экен буларчы, туугандар. Тандап тандап алып кете бересиздер. Анан кудай кааласа, бир жуманын ичинде ушул уйларды алып келип, Москва бойлоп доставкалар менен мекендештерге эт жеткирүү менен алектенип баштайбыз. Буюрса, азыртан жазып, чалып, байланышып турсак болот дейт. Андыктан байланышта болуңуздар. Анан жылкы сурап дагы менден чалып калгандар болуп калат. Мына деле жардам беребиз дейт, таап башка калганга дейт. Анан Подмосковаларга 10дон 15тен кой кармайм дегендерге, аларга доставкалар дагы бар дейт. Толук маалыматты Азиз ага менен сүйлөшүп берейин. Ассалому Ассаламу алейкум! алейкум. Кызсызбы, агам? Өзүң тартып кое бер дедим, бир аз тартынтам деди эле, коюң, экөөбүз сүйлөп кое берелик деп жана кылып. Эли менен амандашып алсак. Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер! Ошо кудай кааласа, жакында баштайбыз деп атабыз. Кызматтабыз, кудай кааласа. Ар дайым кызматта. Ооба, курбан айтка, кудай кааласа, койлор кандай болду, жакшы эле кеттиби жана? Жакшы. Кочкорлор бир кандай бир бийиктей кочкор бар эле эмне жерде, чоң чоң а? Баары кетти. Кудай кааласа, тейлөөсү, башкасы боюнча алгандары көрүп аткан болсоңуздар, жазып коюңуздар. Бирок кылдап алып келген экенсиздер, бирокчу 2 жаш, атайын 1,5 курбан жаш, айтка чоң кочкор алып чоң келдик. кочкорлор да. Анан койлор дагы эдилбайский, жакшы, өзүбүздүн Кыргызстандагыдай эле койлор. Жайдары койдой. Жайдары койлор. А азыр шырбаздарды дагы ичкериге кирип тартабыз. Өзүнчө бул навесте турат. Анан бул койлор, буларды эми Солуктар. Солук койлор. Бир мындай аралатып аралатып коюп коелук, көргөзүп коелук. Анан круглый год кой болот, туугандар. Любой моментте чалып байланышсаңыздар болот, кудай кааласа. Мына анан тушаны деле союп, доставка кылып жөнөтүп бер десеңиздер, таксиден салып беришет, өзүңүздөр төлөп ала бересиздер. Мына бир тартып койгун эле. Мына, эхе, кетмей куйрук десеңиздер, кетмей куйрук. Жүнүн алып келтирипсиздер, бирокчу өтө зор болуп калыптыр, а койлор. А чоң чоң койлорду карагыла. Жилик зор чыгат, а? Тойго. Жилик зор Жакшы. чыгат да, караң. Как раз энчи кылам дегендерге дагы ичинен бооз боозу болсо чыгып калат. Байланыша бергиле. Оппа, мына жемди берип, чөптү берип, туугандар, койлоруңуздарды багып атыптыр. Кыскасычы, круглый год чалып, байланышып алып кете бересиздер, кудай кааласа. Мына ушул жерде бойнасы бар. Бир учурда бир үч төрт койду бир учурда сойгонго болот. Учурда бир эки койду сойдуруп, булагым алып кетип атат. Каяка алып кетип атасыз, ака? Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам, жакшы, рахмат. Курбанчылык кылдыңызбы? Ишке, стройкага бараман. Стройка. Постоянно алып турасызбы? Постоянно. Койлору кандай? Койлор зор. Жирикте беришет өздөрү. Койлор зор. Сочный, а? Ширбоз алдыңыз, а, жана жаш козулардан, а? Yosh козулардан. Эттери кандай, мурдакини алып жүрөсүзбү? Зор этлер. Зор, а? Ишиңизге ийгилик, рахмат. Ооба, мына ушул жерде таразасына тартып берет, туугандар. Живой койду алып келип эле, козуларды дегенде таразалары бар. Мына Кыргызстанга жүктөн алып келет экенсиздер да өзүңүздөр, а? Тааныш билиштер алып кетип окшойт. Атайын плакатын коюп коюптур. Мына жүк бүк болгон болсо, Аким акабызга чаласыңар, туугандар. Кыргызбай барып тартып тур го, кой бар дагы, скидка кылып бер мага, сен реклама кылып тур деп койсоңор болду, чындап кылып берет, а? Кылып береби? Майли, ака. Ушул жерлерде кудай кааласа, койлор союлду, мына ушул жерлерде полный, а? Өздөрү союп кетебиз десе, эмне сое беришет. А, келип сойсо да болору? Ооба, өздөрү сойсо да болот. Анан жанагы бул канча сомдук койлор мыналар? Булар 350ден. Бул жакта 420дан козулар. Элдерди короого аралатпай эле даярдап коюпсуздар да. Шырбазы. Бул жерде токтулар дагы аралап турат го, ака. Ошо токту. Аралашып кете берет экен, а, бул жерлерде ичи да. Токтулар деле бар экен, значит. Токту десе токту, козу десе козу. Агам кызматта, кудай кааласа. Ишиңизге ийгилик, молодец. Ушул жерде кызмат катырган агабыз. Көп видео видеоңдан кой укам деди, тартайын, ака, десем. Бир сүйлөй берем деп коет, ошо тартайын деп камераны жандырганда токтот укам дейт да. Көнбөй коет агам. Алла ыраазы болсун. Козуларды көргүлө. Мына. Булар шырбаздар экен да, ака. Ооба. Мындай койлорду тарткын, укам. Койлорду карагылачы. Шашилка, курдака. Шашилик, курдака, дымдамак өлөт да мына, мына өлөт да, туугандар. Мына нерсе өлөт деген сөз бар да. Өтө сочный болот, оозуңарда эрийт деген сөз ушу болот. Курбандыкка алып сойсоң, а, шашлигини жыргап жейсиңер. Жоролор, достор, каяктасыңар деп калайынбы? Быйыл 87-лер болду, а? 87-лер деп сүйлөп калайынбы? 97-лер деп. Ушундай, булардын баалары 420дан, а? Ооба. 420дан. Эчкилерди көргөзбөйлүкпү? Эчкиге кызыккандардан көп да. Эчки, улак сулак дейсиздер го мына. Жакында келет эчкилер. А, дагы келеби? Мына. Мына тартпай. Эчкилер бар экен. Бул эмне, бул саан эчкилерби? Беш алтыдай бар экен, а? Мунун баалары канчадан болуп атат? Булар 350дөн. 350дөн, а? Жакшы. Круглый год ушул жерде койлор болот, туугандар. Ар дайым чалып, байланышып, сүйлөшүп алып кетсеңиздер болот. Анан куран окутуп союш керек эле болобу доставка жолдору менен десеңиздер, өздөрү куран окуп, видеосуга жана кылып, ушул багыштап, дуба кылып жана кылган жолдор дагы бар. Машинаны заказ кыласыздар, таксини жана кылып Яндекстен сала берет. келтирип сала берет, а? Доставка таксилерде боло береби экен, кандай экен? Боло берет. Алып кетти дагы, жакшы эле. Шырбаз козулардан союп жегиле. Мына күн ысык болуп атат, эс алуу жанагы сурагандар көп болот. Дача мачалар деле бар. Менен чалсаңыздар, мен номерлерин деле берем. WhatsAppка жазып эле койсоңуз, дача керек эле укам десеңиздер, карап, бюджетный вариантын мен силерге жөнөтүп коем. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Жакшы күндөрдө той аштар боло берсин. Кызматта жылкын деле таба беребиз деп атат, уй деле таба беребиз деп атат. Жакынкы арада номерлерди сохранить этип койсоңуздар, уйларды 10 килограмм эттерини доставка жолдоруну ишке түшүрүп атат. Андыктан чалып байланыша бересиздер. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.